Assalamu алейкум, жалпы ел кабар каналын көрүүчүлөрү, жалпы мекендештер, замандаштар, кыргызстандыктар, сак саламатсыздарбы, кандайсыздар? Сиздерге эгерде эсиңиздерде болсо, мындан бир ай алдын Оштогу ЖБ4 заводунун ишмердүүлүгүн чагылдырып көрсөткөн элек. Бүгүн кайрадан келдик. Сиздерге буйруса дагы бир өзгөчө чыгарылыш тартуулоонун алдында турабыз. Андыктан дарегине жакшылап назар салып, түшүнүп билип алыңыздар. Бул биз турган көчө Оштогу Абсамат Масалиев көчөсү. Сиздер билген эски Каникей рестораны, ага жанаша Ош электро имараты жайгашкан. Түз эле жогорку тарабы бул Ошский район, Зайнап Ошский район тараптан ХБКны көздөй түшүп келесиздер. Исхак Разаков паркы жайгашкан бул жагында. Мына жол чырагынан бери бир аз эле өссөңүздөр, оң капталга Орто Сай тарапка буруласыздар. 150 метр жүрүп, кайрадан солго бурулуп, ЖБ4 заводуна кирип барсаңыздар болот. Айыл банктын капталынан түз эле ХБК тарапка өтпөстөн оңго кирип бара бересиздер, тетиги унаа кирген жол менен жүрөсүздөр. Мындан нары жүргөн болсоңуздар ХБКга түшөсүздөр. Андан нары Кара Суу, Кудайберди, Запчас тарабына түшүп кетсеңиздер болот. Кана жүрүңүздөр, Орто Сайга кирели. Ош электродон буруласыздар, жана айткандай. Мына ушул эле жолду бойлоп, жогорку тарабындагы ЖБ4 заводу жазылышына бурулуп, бери түшүп келе бересиздер. Менин артымда ЖБ4-түн негизги кеңсеси жайгашкан. Эгерде сиздерге кандайдыр бир мына ушул жерден, ушул заводдон плита же мамычалар, бүт мына ушул тармактагы курулуш материалдары керек болгон болсо, түз эле артымдагы 2 кабат кеңсенин 2-чи кабатына чыгып барасыздар. Сиздерге бүт бардык маалыматты ошол жакта беришет, айтышат. Кечеки чыгарылышта да албетте көпчүлүгүңүздөр сурандыңыздар эле, аралатып суралыптыр, толук маалымат берилбей калыптыр деп. Мына ушул нерсени эске алып, ЖБ4-түн инженери десек болот, Абдулазиз абабызды дагы кепке маекке тарттык, биз менен чогуу болуп туруңуздар. Бул чыгарылышта сиздерге бат-бат чыгарганга аракет кылабыз. Бардык маалыматтарды так даана жеткиргенге негизгиси басым жасайбыз. Жүрүңүздөр. Так, бисмилlah. Кечеки чыгарылышта дагы сиздерге мына ушул эле жерден баштаганмын. Биздин абабыз ушул жерде. Абдулазиз аба, ассаламу алейкум, кандайсыз? Алейкум ассалам. Жакшы, өзүңүздөр. Жакшылар, ден соолукта. Акырын кайрадан съемкага келдик. Эми бардыгын толук берели, маалыматты. Чагылдыралы деп. Ооба. Кечеки чыгарылыштарда баягы комментарийге жазуулар болду да. Аралатып чагылдырыпсыздар депчи. Туура. Мунусунда кандай кылып айтабыз, көрсөтөбүз? Ар биздейлердин акчасын канча турат, кандай куюлат, бардыгын толук айтып беребиз. Болду. Баштай берели ооба? Баштадык. Кана жүрүңүздөр. ЖБ4кө биз менен чогуу сапар тартыңыздар. Кайсыл жерден баштай беребиз эми, ооба? Азыр мынаны көргөзөйүн. Высоковольтный койгондор, азыр мен сразу толук ценасы менен акчасы 50.176 сом. 16 метр высоковольтный линияга столбалар. Бир данасы 50.176 сом. 176 сом экен. 16 метрлик мамычалар высоковольтныйга кеткенчи, сиздер көргөндөрчү. Мына ушундай бир четинен айтып кете беребиз. Жакшылап назар салып, тыңдаңыздар, көрүңүздөр. Албетте биздин бул чыгарылышыбыз сиздерге же сиздердин коңшуңуздарга пайдасы тиет. Жанагы айткан бир күн көргөзүп кеткен лотоктор 3 метрден 20-лык 40-тык. Булардын баалары 40-тык 3800, 380, 3800, 2300. Бул жагыңыз 2300, 20-лык. 20-лык, 40-тык 3800. Болду. Баасын уктуңуздар. Эки түрү бар экен, 40-тык, анан 20-лык, узуну бүт баары 3 метрликтер экен. Кана жүрүңүздөрчү. Мынаңыз деле 40-тыкпы? Ооба, 40-тыктар буларда. Бул аз заказга 500 штук. Мына мындай атайын көпөрөнүн жогорку тарабына кетүүчү жабдыктарды жасашат. Сиздер көрүп тургандайчы, ЖБ4 бул аябай чоң завод. Мыналар септикке, канализацияга жана таза сууга кете турган нерселер. Булардын баасы 3500, 2300 метровый, 2 метрлиги 5000. Размерине карап. Размерине карап бардыгы. Азыр толук маалыматты кандай турса ошондой берип атам силерге. Маалыматты. Мыналар лотоктор. Узундугу 6 метр, 40-тан 1 метрге чейин. Булардын бааларын бардыгын азыр мен силерге толук айтып берем. Канчадан канча болот акчалары. Мына.
Buniki 8064 сом. Размери қанша бұның? 40'lık. 40'lık. 60'lığı 9900 сом. 80'lığı 13400 сом. Metrov'u 19600 сом. Мына ушундай бааларычы. Акырын размерине карап өсүп кете берет экен. 6 метрликтери бары? Бардык 6 метрликтер, бирок биздин бу эски бойдон бак кымбат алып келген металл ошол бойдон азыр өзгөрткөн жокпуз. Баалардычы ошол бойдон турат. Тийишкен жокпуз бардыгын биринде. Дагы лототу көргөзөйүн кичинекейин. Мына жумушчу. Мынакей. СССРден калган ЖБ4-түн заводу туугандар. Сиздер көрүп турган бул кольцого 60-га окшойт. Кел. Мына үйдүн алдына койгон лотоктор кичинекей. Высотасы 15. Bunun bağısı 1700. Uzunluğu 3 metre. Vısatası 15, 11 meyre. 1700 сом акчасы. 1700 сом. Үйдүн алдына койгондор. Жүрүңүздөр дагы нары жагын көргөзөйүн. Жанак мамычаларды көргөнбүз. Жада көргөзүп коелу бир жол. Мамычаларыңыз өткөнкү чыгарылышта айттык эле. Ооба. Азыр толук бааларын алып чыктым да. Ошол клиенттер билсин деп. Баягы суу кампаны аябай кызык болуп, кызыктар болуп сурашты да Абдулазиз ага. Ооба. Ошону дагы бир кенен убакыт бөлүп айтып койсоңуз. Мынандай жолдун четине бардерлер дагы бар. Мына жолдун боюна азыр мына заказ. Жана круговойлор бар го, флагтар турган жерлер. Ошол жолу кезде специальный заказ, высотасы 45. Жолдун бойлоруна бордюр кылып атабыз. Бул да заказ. Заказдар менен. Заказды бере бересиздер. Жанагы 40 лотоктун армированиясы мына. İçindeki dayar eкен, куйсалган экен. Даярлап салып койдук. Бул жанагы кичкенекей лотоктун эмеси, каркастары. Сиздерге айткан 1700 сомдук үйдүн алдындагы лотоктордун каркастары. Кольцанын крышкалары мына усилен вариант кылынган бардыгы. Канчалык арматура эле мынаңыз? 14-түктөр жалаң. 14-түк арматуралар. Кольцонун крышкасына ушундай кетет. Эми кольцонун өзүн айтпай эле кой эле сиздергечи. Жана мамычаларда көргөзөйүн. Жүрүңүз ары өтө берели. Бир чектен айтып кетип берели. Ооба. Иш кызуу кетип атат. Аны токулуп, апалап коюлуп. Мына 4 метрлик мостовойлор, көпүрөлөр. Уже армированный даяр. Неме болуп турат куюлганга. 300 марка бетон куюлат буга. Уже 460-тан нар жагына 400 марка бетон куюлат. 400. Бул маркасы да бөлүнөт экен да? Маркалар ар бир неме размердеги маркалар, бетондордун өз немелери болот. Проект боюнча. Азыр бир күнү мына столбаны мен неме кылып айттым эле үстүрттөн. Мына 9,5-дыктар. 9,5-дыктардын баасы 10600 сом. Электрония айылдарга. Мына болбосо 11 метрликтер. 11 метрликтер 12800. 11 метрликтин баасы 12800. Бул мамыча туугандар. Ал эми 9 метрликтерди канча дедиңиз? 9 метрлердики 10600. 10600 экен. Мына мамычаларчы. Айылга коем десеңиздер, баалар ушундай. Мунун ичине арматуралар бүт бар, ташталган. Высоковольтный линия калам десеңиздер, тетиги биринчи сиздерге көрсөткөнгө барасыздар дегендей. Балардын баарын айтып сиздерге жеткирип атабыз, албетте. Кольцолор мынакей размерлери бар, чоң кичине. Мына көп, булар көпүрөлөр. Көпүрө буларыңыз? Булар көпүрөлөр. Айыл жеринен 1 метрден 1,5 метрге дейин кылынат. Булардын баасы 3-түгү 7900, мына ол 9000. 4-түгү. Ташинасы ичиндеги арматуранын неме болот, оттечение болот. Ошон үчүн размери бирдей эле, бирок армировкасы аркылуу. Мына 1,5-дыктар. Булар 15000ден 18000ге дейин. 1,5-дыктар. Бул да 2 түрү болот. Армировкасы 2 түрү бар. Ар бир шагыры бар, арматурасы отличие бар да. Ошон үчүн. Марка бетон бардыгыныкы 400. Ошодон отличие этет экен да. Ооба. Ичиндеги арматурасы менен отличие этет, стенкасы калыңдыгынан. Ана жүрүңүз. Балдар тартып кое берсең болот, ачкысы бар. Анакей. Тиги көпүрө келе атат бери. Көрүп атасыздарбы? Куюлуп, даяры болуп, мына мындай болуп
атайын крандары менен жылып, өзүнүн местосуна жылат. Чечмей кетип калайлы. Мына лотоктор да азыр чыгып атат немеден. Чечип атышабы? Ушудан чыгарып азыр коюп атат. Бул Складка, готовый процесс. 40 лотоктор көгартка заказ. Көгартка кетип атабы? Ооба. Мына 1 метрликтин асты алюминиясы. Кольцанын астына коюлат. Кольцанын астына коюлат. Динищасын деп коет. Асты. Арматураларын көрүп атасыздарбы? Жүрүңүздөр. Баягы суу кампаңыз каерде эле аба? Суу кампаңызды сатып бердим да бардым. Сатып бердиңизби? Ооба. Канчадан болуп атат ошол суу кампа? Суу кампаныкы 250 кубтуку 780 миң болду. 780 миң сом. 200 кубтуку. 200 куб атат. Ооба. Мына ушундай. Өткөндө көпчүлүгүңүздөр сурандыңыздар эле, суу кампа кандай болот, кандай куралаштырат, жана башка деген. Мына 1 метрликтин крышкаларына кандай армировка кылып атабыз көрсөңүздөр болот. Бунун ар бирин варт этип чыгасызбы? Ооба. Обязательно тийиш керек. Мына астына киргизип тур, чугундун ичине. Көбүрөөк киргиз неме? Чугун жакка. Мындай кылып крышкаларга. Ар бирине 5 см, 5 см жаңы варт этип чыгат. Мынанда варт этип чыгат да. Ал 1 метрдин крышкасы. Тап даярдалып атат крышкалар. Кыскасы ушундай. Көрүп атасыздар, баардык нерсени тапсаңыздар болот. Көпүрөнү табасыздар, кальциону табасыздар, лоток дегендейчи. Иштер бияқта кызуу. Ал нерсени да сиздерге көрсөткөн элек. Андрей, привет. Привет. Мына жанагы 4 бурчак кылып турган масттын немеси, армировкасы. Көрсөңөр болот. Арматураны карасаңыздар, кандай токулуп, кандай бири-бирине связка болуп атканын, мына угулдарын караңыздар. Кайрылып, бири-бирине связка кеткен. Эсилген эмес. Так, түшүнүңүздөрчү. 1,5 плитанын немеси, армировкасы. Каркастары. Булар ушул жерде токулуп аркы жакка кетет экен. Ооба. Жанагы мына неменики, көрүп койсоң. 40 лотоктун каркасы. Мына. Алтылыктар жаллаң. Алтылык. Тамактан экен. 40 лотоктун каркасы. Жүргүлө. Мына жакты көргөзөйүн. Жүрүңүз. Бул жерде атайын арматура даярдоочу цех туугандар даярдалып, андан ары чыгышат. Плиталар ошол жакта, лотоктор бул жагында, эки бөлүктө, эки тарапта иш алып барышат. Будан көрдүңүздөр, жүрүңүздөр, плита жакка өтөлү. Мына мосттуку кайга кетип атат? Абдулазиз ага? Жалал Абад маданиятка. 18 метрлик, узундугу 18 метрлик. 12 штук беришибиз керек, 7син бердик. 330 миңден бир данасы, узундугу 18 метр, да 5 штугун беришибиз керек. Аз бизде акыркысы калды, куйсак бүттүк, кутулабыз. Маданиятка, Жалал Абадтан Ошбекек жолунда. Эми ал чоң проекттерге да. Чоң проекттерге ооба. Баягы үйгө дегенде, бир баягы суу кампа дегенде максимально канча күндө бүтүп калат? Айда. Бизде бүтүш эмес, бизде заказчиктин заказына карап кылабыз. 10 күн десе 10 күндө кылып беребиз. Кээ бир немелерибиз бизде даяр болот. Немеге дээрле даярлап коебуз, баары келет да, баягы спросто тургандарчы. Белгиленген күнгө чейин дедиңиз. Ооба. Бул тарабын билесиздер, ЖБ4 заводу аябай кенен. Бул жакта плиталар, основной плиталар мына ушул жакта даярдалат, куюлат, андан ары складка аркы тарапка жыйылат. Бул жерде бүт лабораториялар бар ушул жерде. Ооба, мына лаборатория. Текшеришет өздөрү. Цементти да, бетон да бар, текшерип турат. Мына бир күн көргөнүбүз, бүтөйүнүп калды. Бүтөйүнүп калып тура мына. Ооба. Машалла. Сиздерге өткөндө көрсөттүк эле, могул жерде жаңы бетонный. Жакшы эже өзүңүз. Кийин салат депчи. Көрүп атасыздар. Бул тарапта көбүрөөк бетон иштеп чыгат. Азмат чыкпай калды. Негизи аркы тарабында бар. Жана дагы кош. YouTube'га чыгам. Чыгарып атышат. Лаборатория ушул жакта. Эжелерибиз ушул жакта. Эжебизде лаборатория начальник. Теперь кылаштырып атат мынакей. Иш илгери болсун.
Tartma. Hadi, ötürüz. Ben bana ötürüz. Düşünüzler. Evet. Manaka, plita koyulusu yerler buna olsun yer. Jibi 4-5 tarafı. Mına ol 15 santimetrelik talşınasındaki nemeniki. Karasanar mına ol yerde armirovkası 6 katar. Eğer de uşunla 22'lik talşınası olsa 5 katar olur. Bu 6 katar hazır. Bir kiçinek eydiken. Hazır görgözeyim mına. Mına prostoytukluca 5 katar. 14'lük armaturadan. Razmer 1 değil. Bu 22'lik al 15'lik. 15. Şimdi. Assalamu alaikum. Qadaysizlar? Tinchlarmi, ishinglar bo'lsin. Piltacha qo'ydi, darvola. Mına ol armatura bunda olup turgan sebebi bular 4.70'ten uzununa biz sterjin dep koyat. Bunda armaturаны kızıtıp salabız. Ansız bolboydu. Mına ol уже 4.5'dan pasına mınандай karkas kılabız. 4.70'ten uzununda sterjin menen atay kızıtıp ısıtabız. Bunu ısıtganda özü как струнна olup tartılıp kalat, oşanda koyabız betonda. İçine beton koyatın mı? Ha. Abdülaziz ağa, jana karkas dep atasiz go. Oşonda karkas mına ol жеринде бирөө кетет. Yok, mınандай. Ana tutat koy, 5 talik. 1, 2, 3, 4, 5 болады. 5 karkas. Mına ol bolsa отдельный бұл связкаға. Baz aylandırıp kuyat koy beton. Doğru. Oşo zamoka kılınat. Bu отдельный бұл turат. Bu bunlar 1-10'luk. Mına ol жерден baştalat bu. Bu отдельный 8'likler. Mına onunki отдельный mına içinde kalıp keter. İçinde karkaslar, mına karkaslar. İçinde siz aytkan karkas biriyle suloy ketemi? Biriyle suloy. Üstünde setka olur. Mına ol жерinde. Demek setkalar taştaydı. Mına ol жерделерде. Hazır anda görgözüm. Düşündüm. Mına onunki görseňер bolat. Mına hazır. Nar jakta stejini görgözdüm go. Mına 47 depti. 4.70'den uzundan уже biz armatura mına da kızıp turup koyuyoruz. 4 yıl armatura ketet bolgonu. 4 yıl armatura. 12'lik 4'ü je olsa 12'likten 2, je 14'lükten 2'ni koyuyoruz. Bu желание клиента. Kebirler aytat gelip mına усиленный kılıp bergile üylörgө dep suranышат. Oşonda aytkan zakazını kılıp berебиз. Anan bağlarındağı ушул жерде тагыраак маалымат берип койсоңуз, көпчүлүгү плитага жакшы түшүнүшпөдү өткөн чыгарылыштачы. Hazır. 5.90'dığı, mına taşına dakın 5.90'dığı. 5.90 şirnaz 1.20'nınki 12.800. Uşun ile 1 metre 11.700. Eğer de mınandaydan ala turan bolsak 47'sin. Az qarap turgula 47. 4.70 12'niki. Bunu ko 9.100. Berkiniki uşun ile 22'lige 9.700. 9.700. O 600 som razisi. Sizlerde 2 razmer var. 2 razmer. 15'lik ana 22'lik var. O 2 türü var. Taşınası. Taşınası. Bunda demesinden budan mına dep koyuyoruz, euro dep koyuyoruz. 15'likten 2 türü olur. Şirinası. 1 metrelik 1.20'lık. 1 metrelik kançadan 15'lik? 47 10'lıkı azıraqsa 7.900. 7.900. 1 metrelik. 1,5 metrelik geçe. 1,5 metrelik bunuk bolboyt. Bolboyt. Bir çoңдордук мыналарды болот. Az булардыкына көргөзөм айтып кайсылар эмне кеткен. Ошол нерсени айтыңыз эле. Ширинасы канча, талчынасы канча, кандай болот? Мына 15'likten эң uzun 5.80 болот. 5.80 uzunu. Тиги жакка чыгат. Бул жагыча? Ширинасы 1.20'dan. 1.20'dan. Тегиз. Тегиз. Болду. 15'likten 1.20'dan кен, ширинасыча, размеричи uzun olsa 5.80. Тетиги тарапка 5.80. 1 metrelik hem болот ушунун. 1 metreligi dagы бар. Эми ушул жерден айтыңыз. Мына 1.20'лыгы канчада? 58'lik mına yakta kendi. 10.000 iken mınanıkı. 10.000. 10.000. 1 metreligini kança dediniz? 9.400. Болду, мен уже түшүндүм. Туугандар,
Сиздерге айткандай бул жерде эки түрдүү плита чыгат. 15тик анан 22лик. Мына сиздер көрүп турган плита бул 15тик плита. Келиңиз, Абдулазиз айта бериңиз, бул жак кандай? Эми жанагы эле 580 немеси мыналар. 560, 570, 580диктер. Булардын баасы 11.000 580'deki 11.800. Şirinası 1.20, uzunu 5.80. Uzunu 5.80, şirinası 1.20. Ova. Vısatası olsa 22 mi? 22'likler vardı. 22. Ana жүрүңүздөрчү. Мына жерде жазып да коюшат, караңыздар. Канча жүк көтөрөт, кандай болот, бүт барлык жазуулар болот. Жүрү, мына жагындагы бөлөктөрүн көргөзөйүн. Жүрүңүз, жүрө бериңиз. Плитанын эки түрү бар. 15тик анан 22лик. Бул тал ширинасы. Ширинасы болсо 1дик бар экен, анан 1.20лык бар экен. Баалары мына ушундай. Разницасы 1000 сом болот экен. Мына тарабында болсо таптаяр плиталар кышындасы куюлуп даярдалынган. Азыр эле мынанын баалары. Эми карагыла, жанагы 47'nin 1.20 дедим эле, бул жерде 90'дугу. Ширинасы 90 сантиметр. Bunun boğası hazır. Uşu momentde 8600. Tanası. Tanesi. Uzunu 470, şirinası 90. Bu. Uşunun 1.20'si olat, 1 metre 1.20'si. Satası 20. 4 türü çıkarttı da bunun şirinası içi. Bırak 90 menen 1.5'dıkı 5.60'a çeyinler. Adan uzun kuyulbaydı. Apalka yok da. 6.30'luklar var. Alar 1.20 menen 1 metrelikler. 630'a çeyin. Bağlarını açsam 6.30'luk o. 14.000 6.30 şirinası 1.20 ana. Metroyduku 12.320. 12.300. Bağısını düşündüңүздөр туғандар, ha? Bundan 4 türü çıkat. 1.20'lık var, 1 metrelik var, anan 90'lık var eken sizler gördünüz. 1.5'lık var işi. 1 metrelik 1.20'lık bu 6.30 çıkat. Oo. Bağısını 12.000 kança dediniz? 12.300 metro 1 metreliğe. Nemesi 13.600. Oldu. 1.20'lığı. Bu жақта уже жүктеп бере жатат азыр. Готовый продукциясы біз складқа шығарып отқанбыз. Бұларды өзінің машиналары полный сыртқа шығарамыз да даярлап клиенттерге. Тезегінде жүктеп бұл жаққа жиышат екен. Сіздер алып кеткенге ыңғайлы қылып арқы тарапқа жылдырып қойышат екен. Аз бүгінше времени ішті тоқтатып, ұшыларды шығарып мына местабызды бошатып алайлы деп отырмыз да. Юғанға дейміз. А то бір күн бошатып албасақ bu жақтарды. Аз заказды ертерек қылып қойылды деп отырмыз да. Мыналарды шығарып қарасаңар болады бұл жерде. Мұны ұнтып шығарып даяр продукцияны қойып отырмыз. Ети, көріп отырсыздар, 90'lıqтарды жылдырып жатат. Абдулазиз аға, кешеки чыгарылыштан кийин кандай суроолор көп болду? Ошону айтып коюңуз эле, баса белгилепчи. Көбүнчө сенасын сурашты элдер. Жалган айтсам бир күндө 10-15 адам келет. Кебирлери мактайт, кебирлери сөгөт. Эми арматураны биз кымбаттап аткан жокпуз да. Туура. Арматура кымбаттаса биздин делебиз кымбаттайт. Арматура түшсө биздики түшөт. Жанагындай дүң болуп атат да, доллар түшпөт, эмне түшүрбөйсүң деп. Мындай эле айтсак, простой эле сөз менен жалпак тилде. 300'ge алган нерсени мен эртеси 200'ge сата албайм да. Ошону убакыты келет, ошо саткандан кийин гана түшүрүшү мүмкүн. Любой нерсени. А бизде да арматура ошондой. 98-117 миңге чейин алганбыз. Азыр ошону неме кылып сатып атабыз, Кудай ашыр, күннө-күн аз. Мына азыр клиентке жүктөп атабыз мынаны. Сартамер 3-4 жүктөдүк. Бул жерде немеси жок, эч Кудай ашыр бардыр. Кургатылганы бизде пар менен кургатылат, электрический эч нерсе жок. Өзү проект боюнча пар менен кургатылыш керек. Пар менен кургатабыз. Плитага бакы кепилдик берилеби өзүнө? Берилет. Канча жылга? 25 жылга. 25 жылга. Ооба. Уктуңуздар. Айтпаган нерсеңиз калдыбы? Калбады окшойт. Кепилдигиң барбы деп сурагандар көп болду. Көп нерсени сурагандар болду. Эптеп эле куясың дейт. Жок, биз проект менен иштейбиз. Эптемей жок. Элди алдаган болбойт. Туура. Бүгүн алдайсың, эртең тутуласың. Эч качан тутулбайсың. Басы деле кагаз менен кетет экен да. Бизде наклад. Келет, бухгалтерия акча төлөйт, квитанция калат. Плюс одан тышкары накладный беребиз. Накладный сактап калат. 25 жылга гарантия. Болду. Кудайга шүгүр. Мен жыйынтыктай берейин анда. Майлы. Туугандар, сиздер JB4-түн ишмердүүлүгүн көрдүңүздөр. Сиздерге албетте колдон келишинче размерлерин, бааларын чагылдырып бергенге аракет кылдык.
Эгерде үй салып, же кандай бир курулуш кылып жатсаңыздар, плиталар керек болгон болсо, ушундай балаларды салыштырып, сүйлөшүп алып кетсеңиздер болот. Ориентирди айттык. Тетиги Асмат Масалиев көчөсүнөн эски Каникей рестораны, ошо электрон капталынан оңго бурулуп чыгып келесиздер. Onu tapşırdım. Jibi завод Келетем деле bunu tuttум. Баллондорду алмаштырышым керек. Берип түшүп келе бересиздер. Балаларды албетте жакшылап назар салыңыздар. 15-тик 22-лик болуп бөлүнөт. Алар дагы 3-4кө бөлүнөт дегендейчи. Балары 1000 сом, 1000 сомдары берсе ойнойт экен. Ыраазы болуңуздар. Биз буюрса дагы да болсо чагылдырып көрсөтө бермекчибиз. Жигиттердин ишмедиги. Амандыкта жолугушканча жалпыңыздар менен бүтүндөй кыргызстандыктар